Саламатсыздарбы, «Политклиника» медиасынын көрөрмандары! Сиздер менен мен, Тыныстан Насыпбек, жана «Детектор» берүүсү. Бул чыгарылышта ЭЛТР телеканалынын биз тууралуу жасаган атайын репортажына жооп беребиз. Эске салсак, бир жума мурун «Детектор» берүүбүздө ЭЛТР телеканалынын сюжетин анализдеп, анда айтылган маалыматтар чындыкка дал келбестигин айтып бергенбиз. Бирок ЭЛТР телеканалы менен президенттик администрациясынын маалыматтык саясат бөлүмүнүн жетекчиси Дайыр Орунбеков биздин материалга нааразы болуп, бизди калп айтып жатат деп, манипуляцияга айыптап чыгышты. Мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад. Биз эмес, ЭЛТР маалыматтарды бурмалап жатканын дагы бир жолу далилдеп берели. Садыр Жапаров президенттик мөөнөтүндөгү 2 жыл аралыгында эч кандай кредит алган эмес, бул факт. Биринчи эле ЭЛТРдин бизге жооп берген атайын репортажында биздин берүүдөгү Кыргызстан 2020-жылдын октябрынан тартып 466 миллион доллар кредит алган деген маалымат жалган экени айтылат. Бирок 466 миллион доллар туурасындагы маалымат, бул Садыр Жапаровдун президенттик мөөнөтүнө эч кандай тиешеси жок. Репортажда Каржы министрлигинин кайсы бөлүм экени белгисиз бөлүм башчысы Муратбек Масадыков да комментарий берип, каражаттар жөнүндө келишимдерге мурунку президенттер учурунда кол коюлганын билдирген. Ушул аталган 466 миллион доллар болсо, чет өлкөлүк кредиттер, бул мурунку президенттер убагында кол коюлган келишимдер боюнча алынган каражаттар. Эми караңыз, бул Финансы министрлигинин Инстаграмдагы баракчасы. Ал баракча 2022-жылдын 21-апрелинде мамлекеттик карыз тууралуу билдирүү тараткан. Анда 2020-жылдын октябрь айынан тартып бүгүнкү күнгө чейин өнүктүрүү боюнча эл аралык өнөктөштөр менен 758 миллион доллар өлчөмүндө келишимдерге кол коюлганы жазылган. Анын ичинен 291 миллион доллары грант, 466 миллион доллар кредит түрүндө экени айтылат. Министрлик бул каражаттар өлкөнүн инфраструктурасын жакшыртууга багытталган ири инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу, анын ичинде энергетика тармагын реформалоо үчүн келип жатканын белгилеген. Мындан 3 айга жакын убакыт өткөн соң, 20-июлда Каржы министрлигинин сайтында министр Алмазбек Бакетаевдин «Экономист» басылмасына берген маеги чыккан. Анда министр акыркы бир жылда эл аралык өнөктөштөр менен 780 миллион долларга келишим түзүлгөнүн тастыктап, анын 28-29 пайызы энерго тармакка жумшаларын билдирген. Эгер ЭЛТРдин журналисттеринин логикасына таянсак, Каржы министрлиги тастыкталбаган маалымат таратып жатабы? Эгер министрликтин маалыматы тастыкталбаган болсо, кимдин маалыматына ишенели? Экинчи айыптоосу Бала Саруу ГЭСинин курууга Кыргыз Орус өнүктүрүү фондунан каражат алына турганы жөнүндөгү маалымат болгон. Биринчиден, биз сюжетте Чакан ГЭС ачык акционердик коому Бала Саруу ГЭСин куруу үчүн аталган фонддон каражат ала турганын айтканбыз. Экинчиден, ал маалымат дагы эле өкмөттүн расмий сайтында турат. ЭЛТРдин сюжетинде Бала Саруу ГЭСинин курулушу ички бюджеттен каржыланганын алып баруучу да, Улуттук энерго холдингдин өкүлү да айткан. Биринчиден, Кыргыз Орус өнүктүрүү фонду 22,9 миллион долларды бөлүп берген эмес, бул ички бюджеттен бөлүнгөн каражат. Мамлекеттик кичи ГЭСтерди колдоо, өнүктүрүү иретинде мамлекеттик жетекчилер тарабынан чечилип, бюджеттен каржыланган. 2022-жылдын декабрында өкмөт башчысы Акылбек Жапаров Бала Саруу ГЭСинин курулушу менен таанышкан. Бул тууралуу кабарда Министрлер кабинетинин басма сөз кызматы долбоорду каржылоого 2021-жылы 27-августта 2 миллиард сом бюджеттик кредит берилгенин жазган. Бирок 2021-жылы 29-августта президент Садыр Жапаров Бала Саруу ГЭСинин курулушуна капсула салганы тууралуу маалыматта президенттин басма сөз кызматы ГЭСти курууга 22 миллион доллар керектелерин, аны каржылоо боюнча Кыргыз Орус өнүктүрүү фонду менен сүйлөшүп жатканын, маселе өнүккөн фазада экенин кабарлаган. Бул окуядан жарым жыл өткөн соң, 27-декабрда өкмөттүн басма сөз кызматы Бала Саруу ГЭСин курууга Кыргыз Орус өнүктүрүү фонду тарабынан 22 миллион доллар бөлүнөрүн маалымдаган. Тийиштүү чечимди Министрлер кабинети кабыл алганы айтылган. Мындан тышкары, Кыргыз орус өнүктүрүү фонду ушул жылдын 1-февралында 2022-жылдан тартып аты аталган фонд кайра жаралуучу энергия булактарын өндүрүү боюнча үч долбоорду каржылап жатканын билдирген. Бала Саруу ГЭСи баштаган дагы жети долбоорду каржылоо каралып атканын билдирген. Тактап айтканда, президенттин басма сөз кызматы бул долбоордун баасы 22 миллион доллар экенин айтып жатат. Эгер өкмөт белгилегендей долбоорго 2021 жылы августта эле бул каражат бюджеттик кредит түрүндө берилген болсо, анда Кыргыз орус өнүктүрүү фонду менен эмнеге сүйлөшүп жүргөн? Үчүнчү айып. Камбар Ата 2 ГЭСинин жөнүндөгү маалыматта ЭЛТР бизди эки жолу калп айтты деп айып койгон. Биздин талдоодо Камбар Ата 2 ГЭСинин экинчи агрегатын ишке киргизүү үчүн Евразиялык туруктуулук жана өнүктүрүү фонду 110 миллион доллар кредит бергенин кабарлаганбыз. Алгач ЭЛТР бул кредиттик келишим 2017 жылы түзүлгөнүн айтып, акча дагы эле Кыргызстан тарапка өтө элегин айткан. Бул маалыматта эки жолу калп айтылууда. Биринчиси бул датага байланыштуу. Себеби дегенде, күчүнө кирген документ 2017 жыл, ал кезде Садыр Жапаров президент эмес болчу. Экинчиден, алынбаган насыяны алды деп атоодо. Бул каражат керек болсо азыркы күнгө чейин Кыргызстан тарапка өтө элек. Ооба, келишим 2017 жылы түзүлгөн, бирок Евразиялык туруктуулук жана өнүктүрүү фонду 2022 жылдын ноябрь айында Кыргызстан тарап каржылоону алганын расмий сайтында жарыялаган. Анда Кыргызстанда каражаттын алуучусу болуп электр станциялар ишканасы көрсөтүлгөн. Муну министр Ибраев дагы 2022 жылдын 5-декабрында Жогорку Кеңештин комитетинин жыйынында тастыктап жатат. Мына жакын арада эле өзүңөр ратификациядан өткөрүп бердиңер 110 миллион долларды Камбар Ата 2 экинчи агрегатын. Ал уже конкурска чыкты, азыр эме сайтта объявленияда турат, 3 ай туруш керек банктын требованиясы боюнча. ЭЛТРдин журналисттери эмне үчүн өлкө Садыр Жапаровдун учурунда энерго тармагы үчүн кредит албаганын далилдегиси келип жатат. Кредит алуу жаманбы же ал кредиттер боюнча келишимдер өлкөнүн кызыкчылыктарына жооп бербегендей түзүлгөнбү? Андай болсо, ратификациядан өткөрбөй, баш тартып койсо болбойбу? ЭЛТРдин журналисттери биз талдаган берүүдө буга чейинки президенттер энерго тармагы үчүн кредит алганы менен системада эч кандай өзгөрүү болбогонун айтып, Садыр Жапаров сырттан бир сом албай, тармакты оор абалдан чыгаруу аракетинде экенин баса белгилешкен. Көрүнүп тургандай, Садыр Жапаровго чейинки президенттер карыз алганы менен системада өзгөрүү болгон эмес. Бүгүнкү күндө президент сырттан бир сом акча албай, тармакты оор абалдан чыгаруу аракетинде. Садыр Жапаров бийликке келгенден кийин Каса 1000, Камбар Ата ГЭСтеринин каскадтарынын курулушу сыяктуу долбоорлор ишке ашырылып жатат. Бирок жогоруда көргөндөй эле, аталган долбоорлорду ишке ашыруу үчүн каражат тартуу келишимдери мурдагы президенттердин учурунда түзүлгөн. Анда ЭЛТРдин сюжетинде көрсөтүлгөндөй, энерго тармакты оор абалдан чыгаруу жаатындагы иштерди Садыр Жапаровго оодара салуу канчалык туура? Дагы бир жолу белгилей кетели, Садыр Жапаровдун тушунда энерго тармагы үчүн сырттан акча алынганын Финансы министрлиги дагы расмий түрдө далилдеп жатат. Бул бир жагы. Экинчи жагынан, учурда энерго тармагы үчүн кредит алуу тууралуу келишимдер түзүлүп, Жогорку Кеңеш тараптан ратификацияланып жатат. Мисалы, Лебединовка ГЭСинин реконструкциялоого Евразия туруктуулук жана өнүктүрүү банкынан 8 миллион евро кредит алынганы турат. Ошондой эле электроэнергетикалык тармакты өнүктүрүү үчүн Дүйнөлүк банктан 25 миллион доллар кредит, 25 миллион доллар грант алуу тууралуу келишим Жогорку Кеңеште ратификациядан өтүүдө. Мындан сырткары, ЭЛТР атайын репортажында бизди ачык сүйлөшүүгө келбей койду деп айыптап жатат. Ошондой эле биздин медианын жана редактордун ишмердүүлүгүн дискредитациялоого аракети болгон. Бул жөн гана обзор болчу деген Дилбар Алимова поликлиникада эмне даярдалып жатканынан кабары жок окшойт. Маалыматты такташууга чакырсак да келген жок. Ооба, президенттик администрациясынын маалыматтык саясат бөлүмүнүн башчысы Дайыр Орунбеков сүйлөшүүгө чакырган. Биз ал жака барууну туура көргөн жокпуз жана алардын позициясын берүү үчүн аянтчаларыбызды берүүнү сунуштадык, бирок алар келген жок. ЭЛТР поликлиниканы журналисттик этиканы бузуп, бейтараптуулукту сактаган эмес деп дагы айыптады. Биздин сөз болуп жаткан берүүбүз дагы факт чекинг жанрындагы обзор. Бул жанрдын өзгөчөлүгү — ачык булактарга таянып маалыматтар берилет. Баса ЭЛТР өз репортажында Дайыр Орунбековдун редакторубуз Дилбар Алимова менен сүйлөшкөн сөзүн контексттен кыркып алып берген. Биз толук версияны сиздерге сунуш кылабыз. Кандайсыз? Жакшы. Бул Дайырбек. Угуп атам. Сиздер бир иликтөө жасаган экенсиздер, ошол боюнча чыгып жаткам. Кайсы иликтөө экен? Президент энергетика тармагына кредит алган эмес дегени калп деп туруп. ЭЛТРдики калп деппи? Ал иликтөө эмес, ал жөн эле обзор, факт чекинг. Жөн эле обзорбу? Бирок ошол келтирген обзоруңар бүт жалган да. Эмнеге? Чындыгында бул энергетика тармагына кредит алынган эмес. Анан сиздер энергетика министрлигине дагы чыгып, алардан дагы тактабапсыздар да, өзүңүздөр эле ачык булактар деп эле берип салыпсыздар. Ачык булактар, факт чекинг жанрынын өзгөчөлүгү ошол да, ачык булактардын негизинде даярдайт материалды. Ал жерде кайсы тармакка кайсы кредиттер келгенин эле санап берип атат журналисттер. Энергетикага дагы бар экен анын ичинде. Бул маалымат да, буну эл президент калп айтып атыптыр деп. Жок, аны биз асмандан алып аткан жокпуз да. Биз ЭЛТР калп айтып атат деп атабыз, президент калп айтты деген жокпуз. Кечээ, 8-февралда ЭЛТР телеканалынын жетекчиси Эрлан Догдурбеков сөз болуп жаткан берүүнү анык эмес маалыматтардан коргоо жөнүндөгү мыйзамдын төртүнчү беренесинин негизинде 24 сааттын ичинде интернет сайтыңардан алып коюңарды суранабыз деп кат жиберди. Ушул жерден дароо айтып кетели, ал материал биздин сайтыбызга жарыяланган эмес, ал материал социалдык тармактарда жарыяланган. Бул материал сайтка жарыяланган күндө дагы биз өчүрмөк эмеспиз. ЭЛТР атайын репортажында кечирим сурабасаңар, сотко беребиз деп коркутуп өткөн. Эгер бул жол менен кетип, сотко бере турган болсо, өз чындыгыбызды сотто далилдеп бергенге даярбыз. Сиздер менен «Детектор» берүүсү болду. Биздин ишмердүүлүгүбүздү колдогуңуз келсе, бул QR код менен өтүп, өз салымыңызды кошуңуз.